Ассаламу алейкум, кандайсыңар, достор? Биз мурда тракисттер дос балдар болуп, өзүнчө сүйлөшүп отурганда кыялданчу элек да. Биз дагы ушинтип эме бир учур келсе, балдарыбыз менен, үй бүлөбүз менен тракта ушинтип саякаттап кыдырсак депчи. Мына ошол күн кечээ бир дос балам эстетип атпайбы: «Мека, сен билесиңби, ошондой биз сүйлөшчү элек, азыр ошол күн сага келди», — деп атат да. Анан мен действительно ойлонуп кеттим да. Чын чынында, достор, мен абдан ыраазымын, абдан кубанычтамын, абдан ушул балам, кызым, үй бүлөм ушул мен менен чогуу иштеп, чогуу саякаттап, азыр биз Калифорнияга, Невадага баратабыз, Лас Вегасты көргөнү, Лос Анджелести көргөнү, ишти да кылып атабыз, саякатты да кылып атабыз. Эмне дейм, достор, эң негизгиси баягы ошол трактын ичиндеги аура, ошол жолду көрүш, трак стопторду көрүш, бул өтө сонун бир. Муну таксисттер гана түшүнөт да. Ошо жолду мына живой көрүш, ар бир штаттын өзүнүн кооздугу. Ооба, акчаң болсо, самолет менен мындай кыдырып, башкача бир саякат кылсаң, балким, ал да жакшыдыр. Бирок эмнегедир ошол биздин жумуш менен байланышкан трак менен кыдырыш, саякаттоо бул өзгөчө болуп атат. Ошол себептен муну дагы баалай билиш керек, буга дагы шүгүр деш керек. Баардыгыңарга ийгилик, салам алейкум.